Hem de işini alırsın. Mette plus kanalız almak isterim. Bugün gütüyemiz conditionals. Conditionals bu şartlı sülümdür. Şöyle misallara ötülü. If it rains, I won't go to the lake. Eğer canca asa, men gülgü barbayım. Demek bu tatal sülüm, iki cünü köy sülümden Eğer canca asa, cına men gülgü barbayım. Birinci sülüm, if, eğer de деп башталды. Бул шартты билдирип атат. Ал эми экинчи сүйлөм болсо, бул шарт аткарылганда кандай жыйынтык келет экендигин билдирип атат. Кийинки мисал: If I find the key, I will give it to you. Эгер мен ачкычты тапсам, мен аны сага берем. Же болбосо, кийинки сүйлөм: If I won a lot of money, I will start a business. Eğer men köp akça utup alsam, men biznes baştamakmın. Mına ушул сыяктуу сүйлөмдөр, бул шарттуу сүйлөмдөр деп аталат, conditionals. Жогоруда айтып кеттик, conditionals эки бөлүктөн турат. Биринчиси бул if эгерде деп башталган шарттуу бөлүгү, ал эми экинчиси болсо бул жыйынтыгы. Же болбосо негизги сүйлөм, негизги бөлүгү. Шарттуу сүйлөм сөзсүз эле шарт менен башталышы керек эмес. Кээде экөөнү орун алмаштырып шартты жана жыйынтыкты орун алмаштырып колдонсок дагы болот. Мисалы, if it rains, I won't go to the lake. Ушул эле сүйлөмдү I won't go to the lake if it rains. Жыйынтык сүйлөм биринчи жаздык, андан кийин шарттуу сүйлөм жазылды. Бул учурда эч кандай маани өзгөрбөйт. Бир гана эске сала турган нерсе, бул үтүр белгиси. Эгерде сүйлөм if эгерде деп башталса, анда шарттуу бөлүгү бүткөн соң үтүр белгиси коюлат. Эгер де жыйынтык менен баштасак, экинчи сүйлөмдөгүдөй жыйынтык менен баштасак, анда биринчи сүйлөм бүткөндөн кийин үтүр белгиси коюлбайт. Дагы бир мисалды карап көрөлүк. If I find the key, I will give it to you. Эгер де мен ачкычты тапсам, сага берем аны. Же болбосо Экинчи сүйлөм I will give it to you if I find the key. Жыйынтык менен баштадык дагы, шарт менен бүтүрдүк. Бирок экөө бирдей которулат кыргыз тилинде. Дагы бир жолу көңүл бөлөлүк. Биринчи сүйлөмдө if деп башталган үчүн шарттуу бөлүгү бүткөн соң үтүр белгиси коюлду. Ал эми экинчи сүйлөм болсо жыйынтык менен башталды. Андан кийин үтүр белгиси коюлган жок. Англис тилинде шарттуу сүйлөмдөр төрткө бөлүнөт. Zero conditional, кыргыз тилинде нөлдүк шарттуу сүйлөм деп колдонулуп жүрөт. First conditional, биринчи. Second conditional, экинчи шарттуу сүйлөм. Жана third conditional. Андан тышкары англис тилинде mixed conditionals, аралашма жолсо аралаш шарттуу сүйлөм деген дагы бар. Мунун баардыгын кийинки сабактарда өзүнчө кененирээк карап чыгабыз. Сиздер менен Мектеп Плюс канал болду. Каналга жазылып биз менен бирге окуңуздар. Ошондой эле биздин Instagram баракчабызга жазылып, чет өлкөдө окуу мүмкүнчүлүктөрү боюнча маалыматтарды убагында алып туруңуздар. Кийинки көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.